Мындай эле кылгыла, 10-10дон алып калгыла дагы, 80 раскидать деген эркекче эле. Мен ого айткам, мен мисалы бир немем жок да. Кудай кааласа, мен өзүмө тиешелүү, өзүмдүн бизнесиме толтурам. Мурунтан эле билесиңер, мен неме кылган жокмун мисалы, мындай эле эркекче эле. Тергөө айтып атпайбы, канча процент чыккан деп, аны эсептеп чыгарышып алыптыр алар дагычы. Мен эсептеп коюп анычы, мен математикаданчы областной биринчини алып жүргөм. Бул мынаны баскычакты мен эсептеп коем, мен мынча, мынча, мынча дегенчи. А бирок курсовой разницасы мененчи буга тыйын деле калган жок. Азыр 100 000 таштасачы, тыйын деле калган жок. Мен ошончо ушка тыкалдым да. Мен кечээ айттым го, деп айтып койдум ага деп. Бирок полностью даяр эмес, азыр 40ы даяр экен. Кечинде бир дос дагы 30у берип турат, эртең анан кечке чейин деп чогуу иштеген досторум толуктап берет. Ошон үчүн эми азыр силерде документацияларды тиги балдар качан бүтүрүп берет? Эми анан обязательно бир справка да, обязательно рынок алып кеткенден кийин, эртең ушунча берип аткандан кийин бир справка, кат, учет кагаз, что мы проверили, там деньги все на месте, никакого ущерба не было. Мисалы, эки сөз да, эми көп эме жок да. Азыр күн суук болуп кетти. Мындай кылайлы, конкретно акыркы сөз менен келгенде, биз тараптан дагы сөз тиякка чыкпасын, железобетонный силердин чыкпасын и жакшы справкасы менен силер ошо ортого түшүп атасыңар, силерге чоң рахмат. Кудай кааласа, ошолор неме кылып, анан мүмкүн болушунча баягы ускорить этип, документтерди эртерээк алып келгенге жакшы неме болот да. А то что иншалла, баягы расчет боюнча мен азыр айттым, азыр толугу эмес, эртеге толугу менен болот. Азыр сиз досуңуз неме кылып, 70 чыгып калабы? Азырчы бияктан, азыр барган жерден 30, анан бирөө алып келет ушул жерге, 70ти азыр берем, 30дан, анан эртең сүйлөшөбүз, ушул жерден жолугабыз. Баары нормально. Все. Байке, бул жакта Было зарегистрировано досудебное производство по статье 328. По результатам следственного действия протокол будет предоставлен. Так, в пакете синего цвета, если по пачкам, получается, раз, два, три, четыре, пять, шесть, так, семь пачек.